Айбек Жүншалиевич экөөбүз өкмөттүн мүчөсү болуп бардык. Эң негизинде биздин өзүбүздүн спасателдерге чоң рахмат. МЧС Россия, Россиянын жергиликтүү бийликтерине рахмат. Биздин өкүлдөрүбүзгө аябай чоң рахмат. Чоң жумушту кылышты. Бул аныктоо, бүт барын далилдөө, коюу, алып келип жүктөө бул аябай чоң жумуш. Анан кошумча дагы айтып кетилем, авиатрафик компаниясы өзүнүн самолетун биздин ушу жумушубузга берип, ал ошо практически бекер алып барып алып келип беришти. Болгону чыгымы ошо аэропортовский взнос менен эле ГСМдин чыгымы болду. Смертельное ДТП на трассе в Ульяновской области. Россиядагы айтып атат, что мындай ДТП 83-чү жылдан бери мындай жок эле депчи, мындай массовый. Жалпысы Жалал-Абад область боюнча 5 адам болуп атат. Ош областта 4 и Баткен областта 5 адам болуп атат. Садын Нургожоевичтин тапшырмасы бар. Ар бир жерге барып, өкмөт мүчөсү өзү катышып и барып келгени. Атаңларына бул тугандарына кулай да сабыр канаат берсин. Раббана атина фитна хасана ва фи акыбатина хасана ва кина азабан нар.